Айта бериңиз, мен карап. Алло. Сүйлөй бериңиз, бул голосовой. Ай, Гапур, аман эсенсиңби, жакшысыңбы, ден соолуктарың жакшыбы? Сенин салам дубаңды Салтанат жеткирди мага. Анан кийин бул жерден ошо жеткизип эле кур калбай, бияка дагы каалооңузду айтып кой деди. Ошон үчүн сага айтарым: алып бараткан жүгүң абдан оор жүк, кыйын жүк, анан келечектүү жүк көтөрүп баратасың. Ошол жүк сенин ишиңдин натыйжасы, ошонун көрүнүшү бүткүл мектептерге, Кыргызстанга көрүнүш болуп саналат. Ошол ишиңен жазба, улам бирөө болсо экөө кыл, экөө болсо үчөө кыл. Анткени менин айтып атканым, сенин азыр иштей турган кезиң, кандай болсо да чарчабай иштей турган кезиң, толуп турган кезиң, илимий методикалык жактардан болуп ташып турган кезиң. Анан иштегенден эч жанба, көбөйт. Анткени дагы бир 10 жылдан кийин кааласаң, каалабасаң дагы качан тартып каласың. Мындай көңүлүң, акылың жетип турса дагы, аткара келгенде кашаң тартып каласың. Анан ошолорду эске ал да, ушул кезде дагы дайыма такай жанагы ишиң, көрөнгөлүү иштериң дагы улана берсин. Ошол иштеги кааларым: аман бол, аман бол, аман бол, Бектур агай.